Assalamu alaikum dostlar. Мына сіздерге мен бұл жаңалышта Құдай берген авторымыздың запчастарының сіздерге мынайша айтқанда Япон запчастарының тақ очоғы десе болады. Ошол Япон запчастарының тақ очоғын сіздерге тартып көрсөтмөкчүмүн. Ондан эсе ушул адрес тууралуу сіздерге маалымат бере кетейин. Ол Бисмиллах деген автозапчасты только Япониядан келген унаа тетиктер экен. Только привозной келген. Бүт Япон запчастарынын баардык түрлөрүн ушул жерден издеп тапсаңыздар болот. Бул жерге кириштин жолу, мына кирген жерлери мына ушул жерден. Кудай берген автордун жолун боюндан эле ушул жерден кирсеңиздер болот. Бул ошол азыркы кире бериш жердин. Кирип жатабыз ушул жерден. Бул жактан сиздерге көрсөтө кетейин баарын. Мына ушул жактарда мисалы бамперлерди издесеп, суппорттарды издеп, крыло деп алсаңыздар болот экен. Бүт баары бар экен ушул жерде. Бул жактан мага көрсөңүздөр болот, мына моторлордун баары бар экен. Бул жакта дагы сиздерге көрсөтө кетейин, мына коробкалар бар экен. Ушул только Япон запчастары тууралуу. Бул жакта стекло. Бул жак стекло, компьютери, зеркало. Бачки радиатору. Бул жактан бачка радиаторлор бар, а? Түшүнүктүү. Бул жакта болсо ошол баардык машиналардын только Япон запчастары. Баардык запчастарды ушул жерден издесеңер болот. Мына радиаторлорду караңыздар. Жаңы привозной келген. Ушул жерден келип алсаңыздар болот. Бул жагында болсо ошол эле машинанын капотору бар экен. Мул жерде стекло подъемник, бүт бары бар. Караңыздарчы, машинанын запчастарын баардык түрлөрүн издеп турсаңыздар болот. Мына мисалы мына жанагы машинанын эмелери караңыздар, баардыгы жаңы келгендей эле турат. Ушул жерден келип издесеңиздер болот экен. Баардык запчастар бар. Бул үстүңкү ошол эле контейнердин үстүңкү бөлүгүндө фаралар бар экен. Передний фара, задний фара. Дагы эмнелер бар? Открыльник. Эмнелер мисалы үчүн айтып кетем мен бул жактан өзүм көрсөтүп. Открыльниктер и бул жагында аэрбактар, привозной, руль и панельный аэрбактар бар. Бул жакта решетка бар. Алдыңкы маңдайга решеткалар. Стекло задний, глухой лор и боковой стеклолор бар бул жерде. Анан воздушный бачоктор, омывательный бачоктор, айнекке суу чачкан бачоктор бар бул жерде. И биякта аркаңкы багажниктер бар. Багажниктер бул тарап. И үстүндө кондёрный радиатор, радиаторлор өздөрү бар. Бардык жагында. Мына кондиционер радиатор бар. Кондиционер и как эме основной суунун радиаторлору бар. И зеркало, бияқта боковой капоттор, манай капоттор, спидометр бар. Бул жакта. Бардык. Бул жакта эмнелер бар? Бул жакта задний стоптор бар. Задний стоптор бар. И бияқта зеркало бар. Зеркало. Бияқта защитка. Защиткалар. Крылон түйүндөгү подкрылниктер. И мотордун защиткалары бар бул жакта ылдыйында. Значит, машиналардын бүт баарынан запчасты ушул жерден алса болот экен анда, э? Бардыгын алса болот и тапса болот. Рекламный номерлер бар элдиде. Өзүңөрдүн номерге дагы кайсы номерге мисалы байланышка чыкса болот ушул жерден айтып койсоңор, кайсы номерге байланышка чыкса болот? Бул запчастар боюнча кайрыла турган номерлер 700 менен 786-000 бул WhatsApp и чалуу номерлери.
Ушул эле номер же дагы номер бар? Дагы номерлер бар. 705-74-22-98 бул дагы чалуу номер үчүн. А WhatsApp үчүн 772-74-22-98. Азыркы чалуу номериңизди дагы бир сыйга кайталап койсоңуз, жаттап алам. 700 менен 786 000. Андан кийинки чалуулар дагы 705-74-22-98 бул чалуулар үчүн, WhatsApp үчүн ошо 772-74-22-98. Болот. Чалсаңар да болот, и WhatsApp жазсаңар. Түшүнүктүү. Урматтуу достор, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, мына ушундай япон запчастарынын так очогу деп айтсак болот. Ушул жерден баардык машинанын запчастарында, мисалы сиздердин передний фараңыз күйбөй же сынып же иштебей калган болсо, мисалы ушул жерден келип карасаңыздар болот, мына көрүңүздөр. Баардык келген сыртынан оролгон пакеттер менен турат. Баардык. Мисалы бул жакта көбүнчө эле баары сурайт, Honda Step'тин передний фарасы деп, мына мисалы бул жерде Step'тин фаралары деле турат, мына көрүңүздөр. Жаңы пакетке оролуп турат экен. Ушул сыяктуу бул жакта дагы баардык аэрбактын дагы, ну аэрбактык да, мына. Аэрбактар. Бул жакта аэрбактар деле бар турбайбы? Бар. Оролгон машиналар бардыгын тапсырабыз. Хорошо. Бул жакта эшиктер бар, бардыгы. Бул сырттагы эшиктер дагы бар. И могу ар бир контейнерде бардыгында. Алдыңкы эшик, оң жагы, сол жагы, арткы эшиктердин бардыгы бар. Ар бир контейнерде бардыгында толлодон эшиктер бар да. Бул жакка эшиктер боюнча дагы айтсаңар болот. Кузовный. Анан бул маңдайкы экрандар бар. Бул маңдайкы экрандар и тетиги жакта алысыраакта турат. Бул жакта кардандар, ходовой часть. Анан алдыңкы рулдө отурган балкалар бар алда. Урматтуу достор, жана бул жердин ээси айтып кеткенде, бул жерде ушул машинанын эшиктерин дагы тапсаңыздар болот экен. Бул жерде баардык эле запчастардын баардык түрлөрүн издеп ушул жерден карап алсаңыздар болот. Эгерде сиз кандайдыр кайсы бир машинаңызда запчасть издеп жүргөн болсоңуз, ушул жерге келиңиз, ушул жерден алып кетиңиздер. Адрестерин сиздерге айтып кеттим, номерди дагы көрсөттү. Баардык машинанын түрлөрүндө запчастар издесеңиздер болот. Эгерде кайсы бир запчастыңыз табылбай калса, заказ берсеңиз болот экен. Кайсы бир күндүн ичинде запчастар келет экен. Ээси менен сүйлөшсөм бул жактан. Бул жактын ээси менен сүйлөшкөндө, эгерде сиздин айтылган запчастыңыз чыкпай калса, бизге заказ берсеңиз болот деп, заказ боюнча, же болбосо заказ бербей эле 10 күн 15 күн күтсөңүз, ошол эле запчастыңыз 10 күн 15 күндөн кийин келет экен. Оптум бир айда бир запчастар келип турат экен бул жерге. Ушул сыяктуу дагы бир запчастар болсо мен сиздерге көрсөтөм. Андыктан биздин каналга жазыңыздар достор. Мына ушундай сиздерге запчастарды көрсөттүм. Мына жерде дагы көрүңүздөр, жакшылап кырылуулар бар экен. Бүт машинанын кырылууларын көрсөңүздөр болот экен. Көрүңүздөр. Кырылуулар бар экен, көрүңүздөр жакшылап. Бардык японский машиналардын моторлору, коробкалары баарын көрсөңүздөр болот мына жерде. Бул жерде дагы бар экен. Мына көрүңүздөр. Мына моторлор дагы бар экен. Бул жерде дагы Step'тин дагы көп сурачу элеңиздер. Бул жерде Step'тин дагы мотору бар экен, 2 объём Step. Балаларым болсо мен силерге кийинки чыгарылышта көрсөткөнгө аракет кылам. Балаларым дагы сурап. Караңыздар достор. Ушундай запчастардын баары бар экен. Көрүп бул жакта болсо дагы ушундай запчастар бар экен. Толтура мотордун түрлөрү бар экен, мына көрүңүздөр. Ушул жерге келсеңиздер болот. Бул жакта дагы запчастар бар.
Урматты достарым, мына ушул менен жыйынтыктайбыз. Ушул жерге келип көрсөңүздөр болот. Бул жерде толуктаган машинанын запчастары бар экен. Жакшылап көрүңүздөр. Алыста жүргөн мекендештер болсо ушул жерге карыңыздар. Москвадан издеп жүргөн мекендештер болсо ушул жерге карыңыздар. Ушул эле өлкөбүздүн жатуу учунда айдап жүргөн унааларына издеп жүргөн запчастар болсо ушул жерге келип кайрылсаңыздар болот экен. Адрести сиздерге мындай көрсөтүп коем.